Жумушка чакырса, чөп ором, мен чөбүшүм керек дептир. Кондиционер баарын өчүрүп койгула бүгүн, без кондиционера. Кондиционер иш кылган жок баардыгычы. Баардыгын ошого сводникке саласыз, түшүндүңүзбү? МАПтар тоже все, баардыгы. А булардын баарын ачып алыш керек эми, булардын баардыгын. Бирөөнө отпуска жок, түшүндүңүзбү? Никому. Даже президент иштеп атат без отпуска. Авторыноктун тегерегиндеги автомойкалардын баарын жаптыр, түшүндүңбү? Они на своих машинах ездят. Мен өзүм жүрөм го, чуркап. Мен мэрмин города, велосипед менен жүрөм. А булар эмне, ашша жери барбы? Өткөн эмеске айткан болчумун. А почему все уезжайте, на своих машинах поедете они. Служебный машиналар бар, айдагыла, в гараж ставьте. Водопроводко жаңы тартылат, эми даяр болду. Шлангаларын, трубаларын алып келип түзүп койгон. Качан бүтөт эми ошондо? Качан? Эме, Замирбек Баевич, жеке. Качан бүтөбүз? А, 10 күн водопровод немелер өтөт. Ким жасайт муну? Подрядчик барбы же водоканал жасайбы? Материалын алып берип. Материалдар келди уже. А, чозулуп кетпей атабы дейм. Сүйүмбаеваны эми бүттү. Эми асфальтка даярдайбыз. Оны азыр турат Жумабаева. Полный булардын. Шар бар да, эки. Успеть этесиңерби? Так, бул жерде снос иштери бүттүбү эме? Замирбек Башевич. 95% бүттү. Мына өзүм бузам, өзүм келип кетем деген деп. Мынабычы, эмечи? Столба жылдыбы, бүттүбү? Так, могулар эмне бүтпөй атат эме, Мирлан? Керметов. Жаңы өзүм бузам деген. А. Качан бүтөт эми? Бул бир ай мурун келген. Качан бүтөт дейм? Бүгүн, эртең бүтөт. А. Алды жагын полностью кирпичин алып бүттү. Жаз эме. Жазып, бүгүн, эртең бүтөт дейт. Контролдоп карап тур. Замир, сен келип атасыңбы бул жака? Келгениң менен результат жок болуп атат, тууган. Сенин ишиң да ушул баардыгы. Жеке. Сенин ишиң да ушулар баардыгычы. Могул жерде могулар качан алынат эми? Неме? Семетей? А. Жүктөп сразу тагылып коюп келип атам. Жумушка чакырсам келбейт. Чөөрү болайын деп. Мен чөбүм море. Никакой личной жизни. Чуркап жүрөм күнү түнү. Жумушка чакырса, чөп ором, мен чөбүшүм керек дептир. Бирөөнө отпуска жок, түшүндүңүзбү? Никому. Даже президент иштеп атат без отпуска. Кабинетте кондиционерлерди ким карайт? Завхоз, канча кондиционер бар бизде? Почти баардыгында кабинеттерде бар, бир алты жерде неме иштебейт кондиционер. Кондиционер баарын өчүрүп койгула бүгүн. Без кондиционера. Кондиционер иш кылган жок баардыгычы. Түшүндүңүзбү? Баарын без кондиционер отурушсун. Кондиционерге иш кылган жок. А жерде алардын жумушуна караганда кондиционерге акча көбүрөөк кетип калды, светке. Так, канализация. Жасай беребиз аларга башка атпайчы. Ооба. Жол жасай беребиз. Ооба. Эмеге эч кандай эмеси жок. Ооба. Я. Алар полный бузулду ушул жерде. Мындай болду. Эми булар оңдой берсин да фасадын. Эме, Мирлан. Сеники бул жак? Сен булар тааныбайт экен го. МАП десең, кайсы МАП дейт. Мирлан десең, ой, Мирланды өмүрү көрө элекпиз дейт. Бир жолу бир келген дейт. Сен эле көчөдө жүрөсүңбү? Суббота базар күнү деме, субботник. Все МАПтарды кошуп алып келесиз. Баардыгы Ошский рынокто. Форма одежда рабочая, все. Мэриядагы кыздар бирөө да иштебей атат. Баардыгын ошого субботникке саласыз, түшүндүңүзбү? МАПтар тоже все, баардыгы. Азыр каждый кондиционерге, ой, кабинетке кирсең, кондиционер менен отурушат да. Ама түлөкөнгө акча жок мендечи. Акчаны каяктан табабыз? Кечээ кирдим мен, кечээ өткөдү болсом, кондиционер иштеп атат. Түн 3, где-то 12:30да өттүм мэриянын алдынанчы. Түнү зачем оставляете кондиционер? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысыздарбы? Кыйналбай атасыздарбы? Кичине сабыр кылып турасыздар эми, Кудай кааласа, бир 10-15 күндө басып чыгып кетебиз. Ошондо ана мына жол дегенде караңыздар. Кетирбе уже, басып эмете бер, даярдай бер. Атып муну качан бузасыңар, Мирлан? А? Жок, мына чыгып турбайбы? Жок, стена эле калды, наракка. Бул стена калды. Качан туруп көрүп атам мен, стенаны көрүп атам. Качан бузасыз стена? Мен ишим бүтүп, жок, мен убактым жок сага. Мен мына шаардын ишин бүтүшүм керек. Сен жеке менчик ишиңди бүтүрбөйм мен. Проект кылып бер, суу тартып бер. Ушунча элдин иши турат. Мен асфальт басамбы, көчө оңдоймунбу же булар магазин бүтүрөмбү? Мына эмне албай атасыңар? Эми алып. А? Алгыла тезирээк. Так, бүгүн сен, Болду иши. Мирлан, сен, Куткелди, ушул жерде контролдо отургула, макулбу? Кечинде айтасыңар. Без проблем. А, сеники да бул, а? Жок, Мирлан карачы. Мына үйчү. О, илешеби эме проектке? А? А, мына калганбы? Жок, проблема кылбады жок, жок. А, Анчам жок, бар. Самовольно баардыгы тартып аткан канал. А. Ал водоканал өзү баштады. Эми бузуп койбой дем да уялтпайм. Жөн эле бузуп эмне, а? Эмне кыла, а? Десем калсын. Ай, Эмне кылат эми ал? Эртең асфальт күнү битти уже. Ооба. Мына мисалы мыналарда. Могу чыгып турат го кусогу. Жок, бизге ошого чейин алдыртты да, эми ону архитектура менен такташ керек. Архитектор. Я. Иш керек да. Мындай керек. Эмне таурак бар да. Ошону мына касып Ушемеби бул? кылса кетет. Көп жетет. Жетеби? Эч ким айта албайт да. Сөнбөй калмаш. Кандай кылабыз? Мына эл өткөндөрдү кайта эметиш керек болот. Булардыкы тур эмес болуп калыптыр да. Я. Водоканал казып, А. норма боюнча. А. Кара, мынаны өлүп тур. Метрде кете берген. Өзү самовольно Жок, булардын баарын алгыла эми. Кайтып өлүп тур да мулар. Эртең отурат да булар, осадка берет да. Я. Ошону айтам да. Эки жагынан кетеби? Эки жагынан кетет. А эмне үчүн бул буяка тартышты? Эле маалымат жок. Өздөрү кете берет. Эми качан аласың эми буларды? Мына жактан алып кетип туруп, отдельно. А, булар калып кетеби? Асты кандай болот осадка берсе? Бул эртең жооп берет да. Кара, мына лай деп кайтып көмүп коюшуптур. А булардын баарын ачып алыш керек эми, булардын баардыгын. А, Постоянно трамбовка көрсөтүш керек. Конечно. Жо, мен укпайм, мен ишим бар. Жок, укпайм, мен ишим бар. Бар, сүйлөш өзүң. Э, мону өлтүрүп тур го. Зачем вы допустили, ребята? Муну өлүп тур да. Я, Ошого безилдеп. Мирлан, ой, муну кайтып баарын казып чыгыш керек да эми. Муну өткөндө элдик чогултканда бул жака алып келген, мынау жол бүткөнгө чейин ар кимге тартпагыла деген үчүн тартылган. А эмне үчүн антип айттың сен? Өткөндө. Жок, ону биз мына эки чекеден тартылат дегенбиз, 10 үйдү бириктирип. Жок, 10 Кийин келсем, уже Оларды жеке, мына баарын алыш керек эмичи. Ачып, кайтып, послойно трамбовка кылыш керек. Бул эртеңчи, эртең отурат. Ар эмеден, а? Жанагы набережныйдан. Южный. Так, мынабу Көкүнбийдеги авторыноктун тегерегиндеги автомойкалардын баарын жаптыр, түшүндүңбү? Баардыгын жаптыр, сууларын үздүр, светтерин үздүр. Көрдүңбү, баардыгы септик кылып алган. Септикке суу толуп, сууга жолго тебип атат. Көрдүңбү? Бирок 218 кварталга карайт да, көп мойканын баары ушака туруп калган. Мен жакта баягы. А кимдики ал? Абдумомун. Абдымомун. Чекерек баскыла, балдар, кыздар. Биз чогуу алып бара беребиз да, башка жак. Автомойкаларды. Баарын кесип жаап койгон. Ооба, баардыгын жап, түшүндүңбү? Баардыгын жап, светин өчүр, сууларын өчүр. Эми болсо магазин кылышсын. Профилин өзгөртсүн, ооба. Автомойка болбойт. Баары бир эртең болбойт. Себеп дегенде, ооба. Көрдүңбү? Жанагы суу септикке толуп, жолго тебип атат, көрдүңбү? Из-за них мы сколько страдаем. Түшүндүңбү? Суббота базар. Корейский иштейт бер жагы. Портер, грузовая машина бүт кирет. Туурабы? Нары жакка киргизбейсиңер. Эй. Мына карачы, могул жер мусор болчу, балдар. Могул жер мусор болчу да, кара. Я. Сен кимсиң, тууганым? А, сен айыл башчысың. Могул жер мусор болчу, туугандар. Кара, кандай сонун болуп калды, Жаныбек аке. Кара, кандай сонун болуп калды, кара. Дем аласың, приятно, сонун. Мына арчаларды эгип коюпсуң, а эме. Зеленхоз, өзүң билип эктиңби? Мына карачы, балдар, кандай приятно, кара. Так, эме, так, мына магазин көчүп атат. Мону өткөндө алдыр дедим элем силергечи. Бул ошо бойдон турат. Алып беребиз. Качан алып бересиң? Акбар, мону алга дебедим белем, улум? Бул жанагы Асанбек экен да. Асанбекпи, Үсөнбекпи алыш керек да. Шаар куруу. Түшүндүңөр, э? Так. Так, могу магазин алып атат бир апа, туурабы? Мынаны те эмеге чейин өткөндө сүйлөшкөндөй кылып тегиздебизсиң, а? Сонун кылып, машина жүрө турган кылып коебуз. Анан дагы нар жагында эле карап туруп, мынаны, мусорду, ташты мына жерден алып чыгыштын кереги жок. Ооба, өзүнө тегиздеп туруп, үстүн тегиз кылып туруп, техника жүрө турган кылып коебуз, болду. А то муну качан ташып бүтөбүз? Түшүндүңөрбү? Ооба, бул жерде неме жол болот. Так, жеке, могул жерде эртең асфальт басат дедиң, туурабы? Могу эмне, водоканалбы же эмеби, коммуникациябы? Муну оңдоп койбойсуңарбы? Жок, буну азыр асфальт басканда оңдоп кетет. Оңдоп. О, ташталып. Ооба. Ой, мен канча келип атам бу жерге, неме, Семетей, күндө келем бул жергечи, мен здесь живу я. Бүгүн эле көрсөтүп берип койсун, биз кыла беребиз. Так. Мына жолду ким кылып атат, сеникиби? Дарактарын жарып алды. Ооба, көрдүм, өттүм. Дөң бар экен да мында. Так, могу жактар эмне болуп атат? До конца кетип атабы сностору? Я. Эдирesi бар экен, бирок тазаланга шарт бар экен. Эдирес экен да. Жанагы колунда жоктур октор. Анан бул жагында шарт бар экен. Көтөрүп койсо болот экен. Бирок атак кетүүдө полностью. Нар жак до конца кетти, а? Могул жака кетип атат. Буларды УМС иш алып барып атат, алмашуу боюнча. Охрана зонада. Хорошо. Алымбек Даткана. Тети Вахаповадан. Акырын проектилерди заказ кыла бербейликпи? Проектисин. Расширениесин, коммуникациясын, бүт жерде современный болуш керек. Эми Азамат Канович каякта жүрөт? Ооба, так кетти. Ошол жерде. Бүт бар подземный кылабыз дедик го. Акырын ошонун проектин жасай бериш керек. Мынау Чыңгыз Айтматовдун өткөндө барып көрүп келдик го, ошондой кылабыз да. Так, могул жер эмне болду, жеке? Замирбек Баишевич, кандай болду? Тротуары каягында болду, жолу каягында болду, зеленый зонасы каягында болду, лотовой каягында болду? Освещенияны коюп, тактап койгонбуз. Кана, жасап бергиле деп өткөндө 3 күн грейдерди коюп коюң, 3 күн жатты, бир кызыл шахман турду, 3 күн жатты, кайтып кетти, жеке. Жок, муну сүрүп Курсак тарт. Сүрүп тегиздеп койдук. Эми буяка капитально жасашыбыз керек. Кайра выемка кылышыбыз керек өткөндө. Жок, биз эмесин чыгарып бербейсиң мына. Биз я. 31 метр. Мына эмеден мына. Жок, биз мына кандай кылышыбыз керек? Тротуары каягында болот? Биз эртең открытый кылабыз да бул жактычы. Эми проект жасаш керек. О, проект жок да, эми өзү Освещение даяр, немеси көрсөтүп беребиз.